Саналуу күндөрдөн кийин Жалал Абад шаарында испаниялык клуб Барселонанын академиясы ачылганы турат. Бул Борбор Азия боюнча Кыргызстанда биринчи жолу курулуп жаткан академия. Бул тарыхый окуяга президент Садыр Жапаров, Барселона клубунун президенти Жоан Лапорта, Роналдиньо, Пуйоль сыяктуу дүйнөлүк футбол легендалары кирет. Биз азыр академиянын даярдыктары менен тааныштырабыз. Академияга киргенде эле сизди Кыргызстандын желеги тосуп алат. Мен азыр эки талаанын ортосунда турам. Алардын биринде балдар ойносо, экинчисинде машыгат. Биз азыр ошол балдар жашаган, мен аркамда турган жатакана менен тааныштырабыз. Шарттары бар балдар үчүн жатакана. Роналдиньо жана дүйнөлүк футбол легендалары. Балдар үчүн машыктыруучу жай. Заманбап үлгүдөгү ашкана. Академиянын кышкы оюн талаасы, ал көлөмү менен эле эмес, сулуулугу менен дагы өзгөчөлөнөт. Калган кызыктын баардыгын 29-августта академиянын ачылышында көрүңүз.